Ассалому алейкум, урматтуу бир туугандар, урматтуу бир туугандар! Мен мына Ысык Ата районунун Красная Речка айылы, Красная Речка айылынын тургуну экен. Мына, Шамшиев Замирбек 1995 жылы туулуптур, 31 эле жашта экен, бир баланын атасы экен, урматтуу бир туугандарым. Бирок өтө катуу ооруп, мына көрүп атасыздар, круглосуточно уже көп жылдан бери моундай дем алдыруучу аппараттар менен гана жашап атыптыр. Бүгүнкү күнү булардын айтуусуна караганда, мына диагноздоруна караганда, только өпкөнүн пересадкасы болуш керек экен да. Эми албетте, ал за границага барганда алар кайрадан диагнозун көтөрөт. Бир гана жоопкерчиликти мына абалары барып келиптир, Белоруссиянын гана врачтары пересадка кыла алабыз дегендей кылышыптыр. Примерно 200 000 доллардай акча керек экен да, туугандарым. Эми 200 000 доллар чоң акча бир киши үчүн, а биз көпчүлүкпүз, бизге эч канча деле акча эмес бул. Бир 180 000 киши 1000 сомдон берсек, жетет экен, же болбосо 360 000 киши 500 сомдон берсек, жетет экен. Урматтуу бир туугандар, ушул жигитибизге жардам берелик, өмүрүн сактап калайлык. Бир эле балалуу болгон экен, болгондо дагы 7-8 жыл балалуу болбой жүрүп болгон экен. Ошо баласынын жакшылыктарын көрсүн, ошонун тойлорун көрсүн. Өздөрү дагы эме, баягы кийиз кимдики болсо, билек ошонуку деп, мына биринчи очередь ушу Красный Речкалык туугандар, колдоңуздар. Түпкү атасы, ата журту жергеталдыктар экен, жергеталдан келген экенсиздер. Бул туугандар, колдоңуздар. Бул жигиттин чоң атасы бир топ эле Кадамжай районунда жакшы атактуу киши болгон экен. Ушу кадамжайлык туугандар, колдоңуздар. Түп тайкелери баткендиктер экен. Кайсы, Баткендин каеринен эле? Кадамжайры, майдан. Ошолор, колдоңуздар. Жалпы эле кыргыз журтчулугу, ушул жаш жигитибиздин өмүрүн сактап калганга аракет кылайлы, урматтуу бир туугандар. Анан эми албетте, мен ойлойм, көптөсөк эле биз, эми Кудай көрүп турат, мындай күндөрү жөн туруп алсак болбойт, туугандарым. Ушу жардам бериңиздер. Эми банктарыңар барбы, балам? Эми банк номери, урматтуу, ассалому алейкум, кыргыз эли, урматтуу туугандарым. Эми банк номери 0555111800, Наби деп чыгат, Набиси. Ошо эки жолу кайталап койсоңуз, жайыраак. 0555111800, Наби деп чыгат. Андан келинчеги 0708889598, Айдана А деп чыгат. Түбүнө да жазып коебуз, туугандар. Абасы, сиз эмне дейсиз? Мен дайыма ушундай неме, ушундай миллиондорду топтоп эме болгон кыргыз элим, силерден эме ушундай суранып атабыз. Биз бир адамдын эмеси жетпейт, ошон үчүн жардам берип коюңуздар. Ушул, урматтуу бир туугандарым, айкөл кыргыз элим, көптөйлү. Кудай кааласа, жакын күндөрү биздин өзүбүздө деле ушундай лечение болуп калар же болбосо дарысын табарбыз. Эми ошого чейин бири бирибизди колдоп, жардам берип, ар бир ушундай оорукчанга шыпа тапканына жардам берели, урматтуу бир туугандар.